Митингге? Менин максатым ак жеринен камалган Өмүрбек Чиркешевич менен Садыр Нуркожоевичти бошотуп берүүсүн суранып келдим президентке кайрылуу менен. А сиз эмне болуп иштейсиз, мына тааныш? Мен эч жерде иштебейм, эч кимди тааныбайм, эч кайсы партияда эмесмин, акыйкаттык үчүн гана келдим да. Эме, өзүңүз жалгыз эле чыгып атасыз, э? Өзүм жалгыз, өзүм жалгыз. Анан эми ушуну угат дейсизби президент? Угат деп ишенем. Мен кат жазайын деп киргем кечээ, принимать кылган немедечи, президент немесинде чакырышып. Эми алар мага түшүндүрүп атышат, бир аз сабыр керек, азыр каралып жатат иштерчи. Эми бул ишти Сооронбай Шерипович өзү чечет деле неме кылып атат, жакын арада чечилип калат деген үмүттөбүз да. Ак жерден адамдарды сатпаш керек, ак жүргөн адамдарды сакташ керек. Андайды алтын башты сайып коюп, анын асыл иштерин жакташ керек. Ошол менин айта турган сөзүм.